Урматтуу Ала Айкуу эли, бүгүн куда түшүп аткан биздин ноокаттыктар, кудалар, бүгүн биз аябай толкунданып турабыз. Менин курсташым, досум Гүлбарчын мынантип кызын бойго жеткирип, турмуш сапарына узатып атыптыр. Булардын ушундай жакшынакай күндөргө жетишине биздин Айша тайшинин эмгеги абдан чоң экен. Бар болуңуздар, өмүрүңүздөр узун болсун. Мен Айдана кызыбызга айтар элем, биз Барчын менен окуган мезгилде Барчындын сулуулугуна, сымбаттуулугуна, акылдуулугуна, анан эң негизги кайраттуулугуна суктанчубуз. Буюрса, Айдана дагы ошол апаңдай кайраттуу, апаңдай бекем, сымбаттуу, татынакай аял затынан болосуң деген ишенимибиз аябай чоң. Ушул күйөө бала экөөңөр бактылуу болгула. Айша Тайшини кийинки жылы ушул чеберенин тоюнда дагы ушу баш көз болуп, балдарга Барчындын эң тиреги, сыймыгы болуп, мындай агалары, бир туугандары турат. Мен аябай толкунданып атам. Бар болуңуздар, бактылуу болсун эки жаш.